Келген бийлер биздин Благовещенкада птицефабриканын жанында экен. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн ушул сиздерге Красноярскдан келген биздин кыргыз бийлерге окшогон бийлердин маалыматын тартып жеткирейин. Анда эмесе сиздер толук көрүңүздөр. Мына турган эле бышты деп атат. Бул жылкылардын ээси жанымда турат. Медет, кел, булардын маалыматын бере берели. Каяктан келди деп аттың? Красноярскийден, нары Канскийден келди. Канча, 1-2 күн болду келгенине? Кечээ, мүрдө күнү келди. Жаштары кандай негизинен? Жаштары алды 5 жашар. Алды 5 жашар. Болсо 6 жашары болушу мүмкүн, а так ушу 4 жашар, 5 жашар, 3 жашар, ушундай. Жакшы экен. Породасын билбейбиз, э? Жок, породасын билбейм. Ушу кыргыз бээлерге окшоштуруп алдым да буларды. Терип. Ооба, ошо бир үйүрү бүттүгү. Бар бир үйүр. Бир үйүр, ооба. Жакшы экен. Мен аралап тартайын. Баарынын ден соолугу мыктыбы? Ооба, жакшы. Жерден бир экөө үчөө сатылып кетти. Ошо баягы жолдо келатип майып болуп калгандарчы, буттарын алдырып алгандар, аксап калгандардан үчөө сатылып кетти. Баалары канчадан? Баалары ушу эң аркасында боло турган жери 130, анан алды ушу 300гө чейинкиси бар. Тандамайынабы? Ооба, тандамайын алса ушу. Демек, 130дан башталат экен да? Ооба, эң аркасы боло турган магазин баасы. Жакшы экен. Мен аралап тартайын анда. Мынакей, мондой, бирок чоң бийлер экен. Жанына келсең, аябай айтылган баадан түшөт. Саудалашып көрө бересиздер. Мына кулундарды. Жерде качкан менен карагер кулун ушулар. Мына ушулар кулунбу? Ургачы, мына аркадагы эркек мынасы. Булардын энелери чогуу да ушул жерде да? Энелери ушул жерде бар, бирок кайсынысы энеси экенин билбей калдым. Чоң бийлер да энелери. Жакшы экен. Тайлары канчадан? Тайлары 100дөн ками бар. Ками бар, э? Ооба. Жакшы эле кеми барбы бийлердин, жылкылардын өзү негизи? Ооба. Жакшы экен. Мынау кара бийлер Польшада эле, Европада. Мынаулар нак эле кыргыз бээдей экен, э. Мынуну карасаң, аттан чоң. Эмне, бою аябай бойлуу экен. Эме, алды, боюнун алдылары канчага чейин барат? Мына кара канча, бир 65тин үстү го дейм, э. Мынау бийик экен. Ооба, күрөң, шоколад, ошо деле бир 65тин үстү. Ошо шоколадты бышты деп атасыңбы? Ооба, ошо. Булар бооздар да, э? Боозу бар, кысыры бар. Кысыры да бар, боозу да бар, э? Ооба, союшкан деген боло берет. Мынауларың деле чоң экен. Ооба. Мыналар карасаң, азыр эми булар чукурга туруп калып атат да, дөңдөр. Мына кудум эле өзүбүздүн бийлердей экен мыналар. Кургашка эле тартып койду. Мына наркы четтегиби? Аз жакындан тартабыз. Алдынан бир тартып койду. Мыналар дагы чоң экен аябай. Мына торгашка экен, э? Атка окшош го баштары. Мына шоколадты бышты деп атасыңбы? 3 жаш. Ушу дагы бөлөк экен бирок. Чоң экен. Узун дагы экен. Тайлары бир ургачы, бир эркекте да. Алды жактарынан. Өткөндө Нокенде тартылгандар 2 күндө эле баары сатылып кетиптир, бирок. Беш жаштан тартылды эле Абакандан келген бээлер. 22 баш. Муну дагы эркек болсо зор экен, э, мынау. Ургач экен да. Сары кашкан, мына байтал бар экен. Медет, номеруңду айтып койгун: +996 509 08 64 63. WhatsApp прямой бар? Бар.